Менин атым Чынар. Мен Россияда такси айдоочу болуп иштейм. Ата-энеме жардам берип, үйүбүздү оңдоп түзөп, жылуу, жайлуу, кооз үйдө жашасак деп тилейм. Мен ошол максатыма жетиш үчүн ченемден ашык иштейм. Бир күнү нөөмөтүмдү бүтүрүп үйгө кетип бара жатсам, гүлдөрдү жеткирип бериш керек деген заказ чыгып калды. Анан жолдо кетип баратканда милиция кызматкерлери токтотуп калды. Мындай учурларда мен толкунданам. Анткени мен бул жерде мигрантмын да. Андан кийин машинанын салонун, багаж салган бөлүгүн текшерип башташты. Анан жанагы гүл салынган себеттин ичинен бир нерсе таап алышканын айтышып, өз ара талкуулап башташты. Анан милиция кызматкерлери жакын басып келип, менин машинамдан баңгизат таап алганын айтышты. Мен бул абалга кантип түшүп калганымды, бул кырдаалдын курмандыгына кантип айланып калганымды түшүнбөй калдым. Ушу караңгы камерада отуруп, мен деген миңдеген километр алыстыктагы үй бүлөм үчүн тынчсызданам. Ушундай абалда калам деп эч ойлогон эмесмин. Менин атым Назгүл. 4 баланын энесимин. Ошо балдарыма бир чакан үй сатып алайын деп акча табуу үчүн коңшу Казакстанга жөнөгөм. Биз барган биринчи эле күнү паспортторубузду алып коюшту. Бизге жумуш берүүчүлөр менен жумушчулардын ортосундагы мындай иш нормалдуу эле көрүнүш деп ишендиришти. Биз иштеп баштадык. 1 ай иштедик, 2 ай иштедик. Бирок айлыгыбыз берилген жок. Биз бекер иштеп жүргөнүбүздү сезип, кетебиз десек, клубтун жетекчиси силердин документиңер жок жүргөнүңөр үчүн камакка алып коюшат деп коркутту. Биз дагы бир аз убакыт чыдап жүрдүк. Кожоюндун коркутканына карабастан кетебиз деп чечтик. Мындан кийин деле абалыбыз жакшырган жок. Акчабыз жок болсо, документтерибиз жок болсо, Казакстандын ар кайсы шаарларына көчүп конуп, жакшы жумуш табылып калат деген үмүттө жүрдүк. Аябай кор болдук. Мусапыр болдук. Бир нече жылдан кийин улуу кызым кош бойлуу болуп калды. Биз Кыргызстандан үй бүлөбүз менен чыгып кетели десек, кызым менен небереме чегарадан өтүүгө уруксат берилген жок. Бул арада биздин биринчи жумуш берүүчүбүз кандайдыр бир кылмыш жасап соттолуп кеткен экен. Ошентип полицияга менин документимди кайтарып беришти. Мен өзүм Кыргызстанга кайтып келип, кызыма паспорт алып берүү үчүн ар кайсы станцияларга кайрылып баштадым. Мен мигранттарга жардам берүү кызматына кайрылганымда, бул кызматтын укукчусу мага кеңеш, көмөк берип, кырдаал акырындык менен чечилип баштады. Ошентип кызым менен неберем Кыргызстанга кайтып келишти. Эми мен бактылуу эне, бактылуу тайэне болдум. Анткени мен өзүмдүн мекенимде өз үй бүлөм менен кайта кошулдум. Мен Айдана менен туулган күнүмдө таанышкам. Ал бир досумдун таанышы эле. Жылдыздуу, жайдары, оңой тил табышкан кыз эле. Мен ага ата-энем менен урушуп кеткенимди, үйдөн кетип, акча жетпей жатканын айттым. Айдана мени кунт коюп угуп, жумуштап, иштеп башташ керек экениме көндүрүп баштады. Бул эмне деген жумуш болду экен деп сураганымда, эркектерге сойкулук кызматын көрсөтүш керек экен деп жооп берди. Мен дароо анын сунушунан баш тартып, досторума башка бөлмөгө чыгып кеттим. Мага мындай жумуш сунушталганы үчүн маанайым ого бетер чөктү. Бир канча убакыттан кийин Айдана кайрадан пайда болуп, ошол кечтеги айткан сөздөрү үчүн кечирим сурап, өз айыбын жуугум келет деп, жакыныраак таанышуу үчүн өз үйүнө чакырды. Көрсө, ал мени алдап, башка батирге чакырыптыр. Ал жакка дөрөө бир мас 40 жаштагы эркек келип, мени зордуктады. Күнүнө 10-15 эркекти тейлеп жаттым. Эгер макул болбосом, мени сабап, ачка калтырып жатышты. Бир күнү мен акыры Айдананын машинасын уурдап чыгып, Ош шаарына качып кеттим. Мен унаа уурдоо үчүн соттолдум. Сотто мен мындай кырдаалга кантип түшүп калганымды айтып бергенден кийин мага пробациялык мөөнөт дайындалды.
Тийиштүү адистер мага психикалык травмадан кийин айыгуунун жолун көрсөтүп беришти. Бул жерде мен өзүмдү кадимкидей коопсуздукта сезип баштадым. Менде жашоом оңол, баары жакшы болот деген үмүт пайда болду. Менин атым Айгүл. Менин 2 жаштагы уулум бар. Ар бир эне сыяктуу эле мен уулумда бардык жакшы нерселер болушун каалайм. Ошондуктан эмгек акысы жогору болгон жумуш табуу максатында мен чет өлкөгө кетүүнү чечтим. Мурда чет өлкөгө иштөө үчүн жумушчуларды кетирип жаткан Айзада деген таанышымды эстеп кеттим. Мага жумуш акысы чоң болгон жумушту издеп табууга жардам берди. Ошентип Туркияга жөнөдүм. Мен жөн гана анын жардамына ыраазы болуп, Туркияда бир нече жыл иштеп келдим. Андан кийин Кыргызстанга кайтып келдим. Үйгө кайтып келгенимди уккан Айзада мени алдап, аны менен жолугууга чакырды. Ал менден кайсы жерлерди көрүп келдиң деп сурады. Паспортумду көрсөтсөң деп сурады. Мен ага паспортумду берери менен эле сен мага $2000 карызсың деп акча доолап баштады. Ошондо ал мени уруп, мундуп баштады. Менде мындай акча жок десем, ошол замат мени Дубайга кетирип, ал жактан карызын толугу менен төлөп береримди айтты. Бул чет өлкөгө келгенден кийин мен сойкулук кызматтарын көрсөтүшүм керек экенин түшүндүм. Мени тосуп алгандар мени эч жака кое беришпей, бир бөлмөгө камап салышты. Бир күнү мен Дубайда Кызыл Чырым коому менен байланыша алдым. Бул уюмда мага Кыргызстан консулдугуна кайрылууга жардам беришти. Мага паспорт берилип, Кыргызстанга кайтып учуп келдим. Мага күнөөлүүлөрдү жазага тартуу үчүн адвокаттар акысыз жардам берип жатышат. Мен үчүн бул коркунучтуу окуя дээрлик бүтүп калды. Бирок эгер Айзада менен анын шериктери сыяктуу кылмышкерлер жазага тартылбаса, мындай жаман нерселер башка бирөөнүн башына да түшүшү мүмкүн. Уулум досу менен Туркияга жакшы таанышынын чакыруусу менен бир кемеде эмгек акысы жакшы төлөнгөн жумушка кетишкен. Бүгүн биринчи күнүбүз өттү. Женя өзү бизди үйрөтүп баштады. Андан кийин биз бир аз иштеп көрдүк. Артурга абдан жакты, мага да жакты. Баары жакшы, ойдогудай болот деп ойлойм. Эртең бизде дем алыш, андан кийин толук кандуу иштеп баштайбыз. Ошондуктан жакында колубузга акча тийип калат. Мен сизге дарыларыңызга акча жиберип баштайм. Бул билдирүү уулумдан акыркы жолу келген билдирүү болду. 2 күндөн кийин мен катуу корко баштадым. Жалынбаган бир да Кудай калган жок. Издөө жарыясын бердик. Тергөөчү мени Артурдун энеси Людмиладан өзүнчө келүүнү суранганда иш жаман экенин дароо сездим. Ага Италиядан адвокат чалып, уулум мыйзамсыз миграция уюштурганга айыпталып жатканын айтыптыр. Аларды жээктен Италиянын полиция кызматкерлери кармаптыр. Ал эми уулум менен досу ташып бараткан туристтер эч кандай документи жок сириялык качкындар болуп чыгыптыр. Уулумдун досу бороон учурунда сууга чөгүп каза болуптур. Ошон үчүн тергөөчү бир гана энени чакырыптыр. Биз ушундай болот экен деп эч качан ойлогон эмеспиз.